Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн ноокатта турабыз. Тактап айтканда, Токтомат Сулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында. Мына, Бекзаттан чым кара ат чыгат экен, сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун, туугандар. Кандай ат болду, Бекзат маалыматты берет, туугандар. Чогуу күбө болобуз, туугандар. Мына, атты өзүңүздөр байкап турасыздар. Буроолоруну Бекзаттан сурайбыз. Мынакей, көрүңүздөр атты. Аттын күчтүүсү чыгат окшойт. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам, салам. Так. Бул эмне деген ат, Бекзат? Бул фриз деген. Саламат. Ат, ака. Фриз или приз? Фриз, ака, ф. Фриз. Фриз, ака. Фриз. Фриз. Өткөндө эми аттын күчтүүсү келиптир. Башы сен башың менен бирдей го үстүндө турганыңда. Мүчөлөрү. Ака, баардык жери кийген ат. Ат старт, ака. Ат даяр. Ат даяр. Жоон жолпусунан келген ат экен. Муну тартуудан мурда, Бекзат, эмне деген, Берлин деген Берлин атын деген. тартып кеттик беле бир көк атты. Сатылды. Бышты. Ооба, бышты. Өзбекстан кайерине кетти ошол? Самарканд. Өзбекстан Самаркандына кетти. Ооба, ака. Мунун бою бийик экен, э? Бою бийик, ака, чисто өзүбүздүн карабай. Бул башыны көтөрүп турушу ушулбу? Мына, ака. Турушу, стойкасы. Өзү ушундай, ака. Кое берсең деле ушундай турат. Ат, ака, улагы, үйүрү 100%, ака. Улагы, үйүрү 100. Ооба, любой жерге алып барып чаап көрө берет, ака. Төрт казыгы таза, төрт казыгындай Ака, тегеретип. тайпак байлабай Тартайлы. ака. Төрт казыгы таза. Мына, көкүрөктөрү да аябай кең экен аттын, э, жаныбар. Сорларыны, жамбаштарын тартып, Азыр жакшы келген, ака. Артыңкы эки туягы экен. Эми мунун фриздин породасы кандай болду, породасы, Бекзат? Бул, ака, мага Каракулжадан келди. Ат. Ат Каракулжанын атыбы? Анын ээсинин айтышы боюнча, кулундан бери өзүм коргон. Аттын жашы 6 жашар, ака. 6 жаш. 6 жаш. Аттын Аттын үйүрү, улагына укам жооп деп эле. Эртең бир эки саяпкер акаларым бар эле, кошулуп барып алдык. Саяпкерлер мынантип көпчүлүк болуп алып келсиңер да, э? Аттын жылоосу я мына, ака. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Улакка, үйүргө ат издегендерге. Бою канча чыгат экен, бою? 1.60, ака. 1.60. Өз бийик, ака. 1.60 дейли, келген адам ыраазы болсун. Бул бийик көрүнөт го. Э, ака, өз 1.60тан. Бийигирээк, 65ке жакын. Токточу, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү жин, ака. Мына, жамбашты кара. Соруларды. Токточу, мындай үстүлөрүн да эме кылып коелу. Ат өз көрүнүп турат, ака. Атты билген адам бул, ака. Мына, чатаякты кара. Чаткаяктар да кең экен, мына, көрүп турасыздар. Бекзат, эми бунун нелерин көрсөтүп бересиң? Жылоосу жакшы экен, а, бир жылоолоп койбойсуңбу? Мына, жылоону көрүңүздөр, аттын жылоону. Жылоосу. Жылоолуу ат издегендерге, мынакей, туугандар. Атты чаап көрсөтөбүз, ака. Ылдыйдан кое берейин, ака, дагы, э. Бир кое берчи, мындай жеңилдигин дагы байкайлычы. Мына, батат экен, октой эле кетти, мына, туугандар. Мына, жеңил ат экен, туугандар. Күлүктү күлүктеш керек. Күлүккө лайк болсун, туугандар. Озда элпек окшойт, а, Бекзат? Токтот эми. Токтот, токтот. Ат болсо ушунчалык болор, а? Сынын караң, ака. Сынында сөз жок, туугандар. Мына, өзүңүздөр көрдүңүздөр, байкадыңыздар, болуш керек. Өтө жоош. Ака, мына караң. Колго жоошпу? Мына, так. Мына. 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 Мына такага туруштар, ака. Такага кандай турат дегендерге. Такалары жаңы, ака, кудай кааласа. Ат. Жебичи кандай экен аттын? Ака, бир крест салып койсоңчу, көрдүм деп экен. Бир прессти көрдүм дебей жейт. Көрдүм деп экен, ака. Кандай улактарга салынып эми? Улагы күчтүү деп келди, улагы, үйүрү деп калдың. Аламанда жүргөн деп келди, ака. Аламан улактын аты экен. Төртөө улакта жүрдүк. Ат деди. Үйүрдөн тезирээк келип, салып кулады. Багыбыз кемирээк калды. Айткан келеңде турат. Айткан ойлогон жерге барат, кудай Жок, мен кааласа. чалып көрбөдүм. Мына калып. Ат болсо ушунчалык болор. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар. Караң, ака. Болду, Бекзат, эми фриздин баасы канча? Баасына токтолойлучу. Ака, жакын коем. 3500 доллар. 3500 доллар. 3500 доллар. Базарда мындай цена айтат. Кем болобу? Сөзсүз, ака. Номерлерди экранда көрүп турган: +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Атка сиздерден лайк болсун. Бизден жаңы чыгарылыштар, туугандар. Жылоосуну көрүңүздөр аттын. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылган болсун. Чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.